Кутмандуу күнүңүздөр менен, урматтуу Next TV телеканалынын көрүүчүлөрү, күйөрмандары. Next TV телеканалы кайрадан Facebook'та түз эфирде. Биз азыр Ош базарында Киев жана Бешеналиев көчөсүнүн кесилишинде турабыз. Ушул Ош базарында соода сатык менен алектенип, өз үй бүлөсүн багып келгендер үчүн бүгүнкү таң жакшы болгон жок. Анткени кечки саат 9:00 өткөн убакытта Ош базарында өрт чыккан. Ошол өрттүн себептерин билүү максатында сиздерди түз эфирде бизди көрүүгө чакырам. Жүргүлө анда эмесе ушул канча жер, канча жай өрттөнгөн, ким, кандай, ошону биз сиздер менен чогуу көрөлү. Буга чейин эскерте кетейин, буга чейин дагы Ош базарында ушундай эле өрт чыккан болчу, бир айга жетпеген убакыт мурун Ош базарында өрт чыккан. Ал ушул жер жемиш саткан, жашылча жемиш саткан Ош базары деген жазуусу бар чоң негизги жайда өрт чыккан. Ал эми кечээ дагы, кечиндеси кечки саат 9:00 өтүп ушул жерде чоң өрт чыкканы көрүнүп турат. Мына өзүңүздөр көргөндөй эле ушул жерде чоң өрт чыккан. Бул жакта таң атпай түнү менен дешти мага. Таң атпай милиция кызматкерлери күзөттө турат экен. Бул мына милиция кызматкерлери Киев көчөсүн жаап ушул жерди кайтарып атышат. Ал эми мына өзүңүздөр көрүп турган имарат күйгөн окшойт. Биз азыр барып анан сүйлөшүп билели. Түнү менен Ош базарын кара түтүн каптап өрт чыкты. Канча жер күйгөн экен, канча аймак күйгөн экен, биз азыр ушул Ош базарынын ушул бөлүгүнүн жетекчилери менен жолугуп сүйлөшкөнгө аракет кылабыз. Эгерде бизди кое берсе, азыр дагы милиция кызматкерлеринен араң өттүк. Милиция кызматкерлери бизди кое бербей аткан, араң өттүк. Здравствуйте, а что, не пускают, что ли? Пускают? Пойдемте. Мен мына Next TV. Жок. Мен ошол чоңдордон интервью алып сурайлы биз. Биз азыр түз эфирдебиз. Өзүңүздөр көргөндөй мына жок, ичтерине кирбейбиз биз. Ушул сыртында эле турабыз, анан чоңдоруңардан сурайлы, интервью алалы жана билгендерденчи, маалыматы барлардан. Мынакей канчалаган товарлар күйүп кеткени көрүнүп турат. Бул жакта бут кийимдер жатат, вешалкада илинген кийимдер жатат. Ушул жак өрттөнгөн экен. Өрт экинчи кабатка да чыгыптыр. Дастан, экинчи кабатты да тартып бересиңби? Биринчи кабат, экинчи кабат. Азыр деген ушул милиция кызматкерлерин жана өрт өчүрүүчүлөрдүн кызматкерлери жүрөт. Ошол эме кылып атат окшойт, эсепке алып атат окшойт, кайсы жери кандай күйгөн, ошол себептерин билүү максатында азыр ушул териштирүү, караштыруу иштери жүрүп атат окшойт. Экинчи кабатта да күйгөнү көрүнүп турат. Мына экинчи кабатта өрт өчүрүүчү кызматкерлер эсептеп санап жазып атышат. Маалымат ким бере алат? Саламатсыздарбы? Ээлери жок, мага өрт өчүрүүчүлөрдүн чоңу керек болуп атат. Азыр кимден маалымат ала алам мен? Так маалымат жок. Канча чарчы метр күйгөн, себебин биле алдыңарбы? Канчада эме маалымат келип түшкөн, анан канча машина келип өрт өчүрдү, ошолор боюнча маалымат алайын дегем. Ушул кишини таап бересизби? Табалайм, азыр чачта да алар. Алар Перумайский деп барсаңыз. Жок, мага азыр ушул жерде керек да, азыр бул жакта жокпу алар? Эч бир жетекчи жокпу? Кечинде келишиңиз керек болсо. Кечинде саат 10:00? 10:00 өрт өчүрүп аткансыңар.
Байке, сізден сұраныч, біз азыр түз эфирде элек да. Ушул жердеги чоңар болсо айтып койсоңуз. Көрүп атам иштеп атканыңыздарды. Эми маалымат беришсеңер жакшы болмок. Эми жок дегенде канчада түштү маалымат? Өрт болуп атат деп. Канчада келдиңер? Канча машина алып келдиңер? Ошол боюнча да маалымат айта албайсыздарбы? Сиздин товарыңыз биякта бар беле? Сиз менен эле сүйлөшөйүн анда эмесе. Кайсы жерде турат элеңиз сиз? Биз келип өртөнүп бүткөндөн келдик да. Бул жакта, бул жерде саат 9:00 бир 25 өткөндө. Ошо келдик эле товарларыбыз күйүп бүтүп калыптыр. Ошо. Эмне себептен деген сөз болуп атат? Ошо билбейбиз, эми экспертиза чечет да. Аны билбедим, айта албайм. Канча миң сомдук товарыңыз бар? Менден эми көп, аябай көп эле. Эмне сатат элеңиз? Обувь сатат элем да, мужской обувь. Ошо. Эркектердин бут кийимдерин көрдүк. Эркектер ошо анан бул жакта ичкерде местоларын бар эле да. Ошо полный өрттөнүп бүтүп калыптыр, эч нерсе кылбаптыр. Эмне кылайын деп атасыздар? Эми көрөбүз да, экспертизанын жыйынтыгын карайбыз да. Бизде бул жакта баягы охрананын балдары чакырып анда алып ошого жетип келип үйдө отурганбыз. Канча адам болуп келдиңиздер ошо кече кечинде? Биз үчөөбүз. Кошунам менен келинчегим үчөөбүз келдик да. Канча балаңыз бар? Төртө. Канча жашта? Эң улуусу уже 7-классты бүтүп атат да, 8-класста. Канча жылдан бери ушул жакта соода кыласыздар? 2008 бери. 10 жыл болуп калыптыр да. 10 жыл ушул бут кийим сатат белеңиз? 10 жылдан бери жок, эми бул жерде келинчегим соода кылат эле, өзүм башка жерде соода кылат элем да. Сыр болбосо айтсаңыз, канча миң сомдук товарыңыз жок болду? Эми азыр эсепти айтпай эле коеюн. Аты фамилияңызды айтып коесузбу? Айтпай эле коеюн, аты жөнүмдү айтпай эле коеюн. Сиз соодагерби? Да. Байке, эмнесин жазып атасыз? Байке, эмнесин жазып атасыз? Чарчы метрин эсептеп атасызбы? Алтынчы март саат 10:05 өткөн убакытта же милициялардын чоңу жок, же өрт өчүрүүчүлөрдүн чоңу жок, бул жакта ушул товарлар, күйгөн товарлардын ээлери турушат. Андан башка эч ким жок. Ошол өрт өчүрүүчү кызматкерлер жазып атышат, эсептеп атышат, ушул чарчы метрин эсептеп атат окшойт. Так, кайсы жак көгөн? Тияна өтө элеби? Жок, биз ичине кирбейбиз да, бияктан элеги. Ичине кирбегиле деген жок, биз бияк аркы бетин тарталыбы? Эмнеге? Башкалар тартып кетсе, башкалар, биз башкалар эмеспиз да, байке. Биле отурмун, бияктан эле тартсын деди. Биз түз эфирдебиз, анда сиз айтып бериңиз да, ал жагы канча күйгөн? Мисалы канча күйгөн? Эки этаж күйгөнү көрүнүп турат. Канча күйгөн? Чарчы метрин айта аласызбы? Сиз айта аласызбы азыр көрүп? Сиз ушул жакта турасызбы? Мен кое бербей атпайсызбы? Мен ушул жак барып көрсөтөйүн. Мындай эле көрүнүп турат. Кайсы жагы кантип күйгөнүн көрсөтөйүн. Мен ичине кирген жокпуз, биз монтип чыккан жокпуз. Чыкпайбыз. Кирбеңиз азыр, иштер жүрүп атат. Эксперттер эметип атат, көрүп атпайсызбы? Көрүп атам. Кирген болбойт. Эмнеге болбойт? Экспертиза бүткөндөн кийин аны керексиз. Ошол экспертизаны болуп аткан журналисттер тартыш керек да. Болуп атат, мына көрдүңүз да. Көрдүңүз да, болуп атпайбы? Журналисттер жөнүндө мыйзамды билесизби? Массалык маалымат каражаттары жөнүндө мыйзамда жазылган. Ар бир журналист, ар бир мекеме, ишкана болобу, объект болобу, эч ким. Сиз тоскоол кылып атасыз. Эксперттерге сиз тоскоол кылып атасыз. Ар кайсы суроолорду берип иштеттирбей.
жооп бермейм, алма чогултуп атпайм. Анан чогултуңуз, аз бүт түндө иштеп туруп. Менин жумушум да. Тартып койчумбу байкени? Эмне качып атасыз? Эмне качып атасыз? Кармабаңыз камераны. Камераны кармабаңыз. Камераны кармабаңыз. Камераны кармабаңыз. Каяка басып? Камераны кармабаңыз. Сындырып койсо сиз төлөп бересизби? Жүртягына өтөлүчү. А жок, биягы күйбөптүр. Ош базарына келип жүргөндөр болсо, эскерте кетейин, бул жак жалаң нан саткан жак. Мына бул жак күйүптүр. Бул жакта жалаң кийим, бут кийим сатылчу эле менин эсимде бар. Аябай катуу чоң күйгөнү байкалып турат. Эшик терезе ишинсе калган эмес. Бул имараттын ичинде экинчи кабатында эмне болгонун эч ким билбейт. Сурайын десең эч ким жооп бербей атат. Ар кимиси ошол сөздөн, жоопкерчиликтен качып атканы көрүнүп турат. Тастан биякты көрсөтүп коесуңбу? Ош базарынын кайсы имараты күйдү экен деп суроо берген болсоңуз, мен түшүндүрүп кетейин. Ош базарынын Киев көчөсүнөн киргенде мындай кычык жолдор бар болчу. Ошол кычык жолдордо дагы адамдар соода кылчу. Анан ушул мынабы темир тордун ар жагында жалаң нан сатылат. Ага чейин ушул жерде могу момундай столдордо адамдар ушул биздин жарандар ар кандай буюмдарын, кийимдерин коюп соода кылышчу. Бул жагында жалаң нан сатат. Андан кийин ушул жол менен барсаңар жанагы жашылча жемиш саткан чоң базарга кирсе болот да. Ал эми ушул бул жагы бут кийим, кийим, балдардын, чоңдордун кийимдери болуп мына ушинтип күйүп кеткени көрүнүп турат. Эми милиция кызматкерлеринин ушул күйгөн имаратка жолотпогон туура эле түшүнүп атабыз. Биз албетте барбайбыз, ичине кирбейбиз, анткени эч нерсеге тийбеш керек. Бул жакта атайын иликтөө жүрүп атканы жакшы иш, эчтекеге тийбейбиз. Ошол жок дегенде ушул канчалык чарчы метр канчалык күйгөнүн тартыш үчүн ушул экинчи тарабына өттүк имараттын. Эскерте кетейин, буга чейин ушул эле имараттын аркы бети күйгөн болчу. Бир айга жетпеген убакытта. Эми биз ошол товарлары күйгөн жарандар менен бир аз сүйлөшкөнгө аракет кылалы. Сиз мени эмнеге тартып алдыңыз? Эмнеге жөн эле? Сиз кимсиз? Ат фамилияңызды айтыңыз, сиз мени эмнеге тартып алдыңыз? Тартпай турсам мен түшүндүрөм. Жок, түшүндүрө бериңиз. СМИ барбы дейт бияка өрттөнгөн жерде. Ким? Мен районный администрациядамын. СМИ келип тартып атабы деп. Ленин. Ленин районунун акимияттан келгенсиз. СМИ барбы? СМИлер келген турбу? Ошо силер барбы, тартып атышабы дейт. Далилдеш үчүн тартып алдыңыз. Жок, жөн эле. Акимияттан бирөө жарым барбы чоңдордо? Азыр келе атышат. Келе атышат. Ошолор менен жолугуп сүйлөшөт. Жөн эле тартып атабы же? Ошо жөн эле тартпаңыз. Өчүрүп коюңуз. Эже, саламатсызбы? Сиз ушул жакта соода кылчу элеңизби? Ооба. Кайсы жерде отурат элеңиз эже? Мен бул жерде эмес, мен боякта отурам. Мен бул жерде күйгөн эч нерсем жок болот. Көргөн келдиңизби? Жок, мен ушул жерде иштейм.
Биздики аман калды да. Ушу. Өткөндө дагы бир өрт болду. Кече дагы бир өрт болду. Эми ушул жерде отуруп соода кылыш коопсуз эмеспи? Эми муну мурукусу токтон келсе, мунусунда адамдан көрүп отурабыз да биз. Адам жасаган болду окшойт эми бири. Мен муну эрте ишип барам. Мен 8:30 кеткен, 9:00 кайра өрт чыкты деп кабар барды да. Муну токтон кетти деп ойлогом. Тазалагыч болуп иштейсиз? Жер ишип барам. Калам. Канча айлык аласыз? Ишпырган айлыгымабы? Ар ким сөздөрү бир айына 300 акча берет. Бир адам? Бир адам. Сиз күн сайын ишип барасыз? Күн сайын ишип барам. Күн сайын кечинде? Кечинде, ооба. Мен 8:30 кеткен балам. Анда сиз ушул жерде турганда кеткениңизде эч кимди байкабадыңызбы? Жок, байкаган жокмун, бирок таптаза турганда эч мындай бир жыт деле келген жок, иштеке деле болгон эмес. Мен бардым үйгө барып отургам деле өрт башталды деп кайра келди ушул. Эже ушул аймакчы, Ош базарынын ушул жеричи, бул жагы тийиги сиз кирген жак бекилеби, бекилбейби? Бизден мынаяктын кызыл дарбазаны мен жаап кетем. Кичине оозу калат, ачык бойдон. Бир адам кире турган? Бир адам. Бирден кирип чыккандар бар да. Мен кеткенден кийин деле базардан кеч чыккан адамдар бар, ошолор чыгып кетиш керек да. Чоңун бекитип коебуз. Ошол балам. Бирок муну токтон кетти, башкадан кетти деп ойлогон жокмун. Мен адамдан деп ойлоп калдым да. Ким өчүрүшүп калышы мүмкүн? Эми өздөрү билет да, ким экенин мен каяктан билем балам. Буга чейин ушундай нерсе күтүлгөнбү? Жок, күтүлгөн эмес. Мисалы, администрация кеткиле, бул жактан бошотка деген сөздөр болгон эмес? Жок, болгон эмес. Бул ким болушу мүмкүн деп ойлойсуз? Божомолуңуз. Эми билбейм балам мен аны. Айтышым кыйын дагы. Мен карганда жөн эле өлөйүн фалан бүкүн деп айтып эмне кылам балам? Мен дагы 70 чыктым, анан бирөөнүн күнөөсүн көтөргүм келбейт балам. Кудай сактасын. Аты жөнүңүздү айтып коесузбу? Атым Батма Машаева. Рахмат эже. Эже, экинчи кабатында эмне жайгашкан болчу? Эч деген жок. Жок дегенде мындай офис беле, бирөөнүн жумуш бөлмөсүбү? Эмне бар эле? Я. Эмне дейсиз, байке? Эмне дейсиз, эмне бар эле? Биз сиздергеңиз айта бериңиз. Амин. Силер кайсы каналдан? Next TV каналынан. Биз азыр түз эфирдебиз, айта бериңиз. Мен ушул Осы Сейтекти Зам администратор болом. Бул эми кандай өрт чыкканын өзүбүз да билбей калдык. Астында обувь сатчу эле, үстүндө мына 2-3 күн болду эле арендаторлор кирген эле, товар кийим кече сатчу эле. Андан кийин экинчи кабатты дагы товар саткан, э? Товар сатып алыткан. Бул кокустан, ооба, женский кийим сатышат, шым сатышат. Бул кокустан болду мындай өрт, кайдан келди, каяктан пайда болду белгисиз. Көпчүлүгү бул жердекилер мына пожарниктер көбүнчө чамасы светтен деп атат го. Жок, светтен болгон жок, бул киши кол деле болду деп айтылып атабыз. Себеби өткөндө да биздин эле здание күйгөн. Тегерегинде жабышып турган зданиялар күйгөн жок. Буда дагы биздин здание күйүп отурат. Башка здание күйгөн жок. Бул эми өзүңөр деле ойлогула.
9'dan 7 минут өткөндө башталып атат. 9 жарымда күйүп бүттү. Эгер де светтен кеткен болсо ошондой күйө сиздин оюңузда жок. Светтен кеткен болсо эгер де түтөп, бир жагынан белги берип, анан күйсө керек эле да. Бул убакта күйүчү эле. Көп убакта күйүш керек эле. Анан мен айта албайм. Бул киши кол деле болуп турабыз. Аты фамилияңызды айтып коюңуз. Төрөбеков Желден Маймат Касымович. Атыңыз? Желденбай. Желденбай байке айтсаңыз, буга чейинки сиз өрт болду деп атпайсыз? Ооба. Өрт сизде бар да бай, бир айга жетпеген убакыт. Ооба. 30 январда күйгөн эми чарчы метрин айта албайм. Негизи чоңуздан эле да, чоңуздан эле. Ушул сүйлөп турган жердин арты 127 адамдын товары күйдү жерде. Канча сомдук эсептелдиби? Ояк бияк бир 30 миллиондон ашып күйдү да ал жакта. Азыркы чарчы метрди айтып анан өзүбүздүн эле зданиянын канча миллиондук эмеси зыянга келтирди. Азыркы кечеги кечиндеси күйгөн чарчы метрди айта аласызбы? Эми көрүнүп турбайбы, эми болжомдор менен кандайча деп айтсам болот. Чарчы метрди билесиз да, сиздин аяңыз канча экенин билесиз да аймагы. Үстү 90 квадрат метр эле, асты эле ошондой болуш керек. 180 квадрат метр. Ошондой болуп атат. Аймагы дагы. Аймагы дагы, территориясы да ошондой. Эми мисал үчүн божомолуңузда канча адамдын товары күйөт? Туруп турасызбы, мен бирөө сүйлөп атам. 40 адамдын товары күйдү бул жерде. Ар бириники эми божомолдоп айтканда 100 миңден жогору товарлары бар да ар биринки. Эми эң минимальный 100 миң дейин. Анан эми мадан ылдый жок да, одон жогору күйдү. Кээ бирин күрүч мест адам. Эми ошону айтып атпаймынбы? Бир эле мест аныкын айтып атам да. Местанын бир өзү ыйлап атат, мен 1.5 миң миллион акчам кетти деп атат. 3 местанын бут кийим сатат эле да. Мен иним болот да. Эми айла жок да, эмне кылабыз? Адамды кармап алгандан да башкача болот эле. Бул адамдын эле колунан келген иш болду. Бул Сейтектин жаш кыз өзүн директори. Мындай карыда эмес. Өчөшкөнү бар да ошо кыздын деп ойлойм да мен. Болбосо мунтип күйбөйт да. Келип эле биринчи ал күйөт, экинчи мунусу күйөт. Буга өттү эле. Байлап тургандай бир айдан кийин күйүп атпайбы? Бул эми биздин деле оюбуз, ошо бирөө эле күйүздү го деп айтабыз. Сейтек деген базар э? Сейтек деген, ошо Сейтек деген базар. Ошо Сейтек базары качан түптөлгөн, качан уюшулган, канчадан бери иштеп атасыздар? Мен өзүм 2013 жылдан бери иштеймин. Анан бул өзү 2007 башталган окшойт, одон мурун 2007 да, 2007 болуш керек ошо. Ошондо баардыгы биригип ушул сиздердин ушул тарапта 40 адам отурчу э? Бул жак тарапта 40 адам отурчу. Желденбайке айтсаңыз, ар бир адам канчадан төлөчү? Отурган жайына. Күнүнө бул жерде ар кыл да. Метрине 35 төлөгөн бар, 50 сомдон төлөгөн бар, метрине төлөгөндөр бар. Күн сайын. Ооба, күн сайын төлөгөндөр бар. Андан башка тыйын алгандан башка кандай шарттар түзүлгөн болчу? Охранага беришет. Анан кийин бул жакта светке берет, ошо. Келишип турганга берет. Байке айттыңыз охрана деп. Ошол охранасы кечиндеси элдер кеткенден кийин бир саат текшерип чыгабы? Бизде охраналар күндүзү болушат. Күндүзгүсү саат 8:00 тапшырышат. Кечки саат 8:00 тапшырат. Саат 8:00 тапшыргандан кийин кечкиси бир сыйра текшерип, тегеренип, карап, көрүп, анан примат этип алышат. Бул ошо баз охрана тапшырган, тапшыргандан кийин ал примат эткен, 8:30 чейин караган, 8:30 өткөндөн кийин бул охрананын айтышына караганда бул оокат ичкени кеткен болот да. Оокат ичкени барып, ал жакта бир 10-15 мүнөттөй отурдум дейт. 15 мүнөттөн ашыгыраак отурдум дейт. Ал жактан келсем эле уже башталып калыптыр дейт. Түш тарабынан күйүп атыптыр дейт. Андан кийин мага 9:30 эме 7:00 9:00-7:00 өткөндө звонок кылды. Анан мен келдим, келсем уже күйүп атыптыр бардык жер. Анан директорубуз келди, бардыгы келди, ошо түнү менен ушул жерде болдук. Азыр алар бир жакка чакырып кеткен, ошол жакта жүрүшөт. Эми мындан аркы кадамдарыңыз кандай?
Эм кадамыбыз кайра эми местан турушуш керек, жардам берсе, ал жактан жардам берсе, эми элди ушунча элди жалдыратыш керек эмес. Эптеп кайра тургузуп бериш керек. Булардан ошону менен тирилик кылып атат, ошону менен жашап атышат, ошону менен бала багып атышат, канчалаганы кредит алып соода кылып атышты, канчалаганы ушундай эмеге түшүп отурбай. Эми канчалык болсо да жардам бериш керек да буларга. Жогору жактан жардам берип, эми өткөндө да күйүп кетти, алга деле бир эме жок. Ошо элди карап кичине элге да көңүл бурган жакшы го дейм. Ушу менин айтканым, башка эч эмем деле жок. Көңүл айтып коеюн сизге, эми мындан ары этият болуңуздар, эми буюрса жанагы аман баш, алтын баш, аман баш аман калбадыңыздарбы? Эми ошол жакшы, мындай адамдын өлүмү жок, адам жабыркаган жок да, эми жанагындай баш аман болсо товар табылат дегендей, баш аман болсо. Бизде чындап эле бул көбүнчө светтен деп атат. Бизде свет өчүрүлүү болгон. Бизде кечкурун полный светти элди кеткенден кийин өчүрөт. Качан эл келип чогулу бүткөндөн кийин светти тамызып бер дегенде, анан келип охраналар тамызып анан киргизишет. Ага чейин бизде свет болбойт. Бизде бир эле контрольный лампочка деп коебуз, анан ал ортолукта болот, ошол гана күйүп турат, калган полный өчөт. Анан кээ бирөөсү айтып атыптыр, бул жактан чыкты дешип, мынал жерде бизде бирөөнү айтып атышат, бул жерден чыкканы туура эмес болушу мүмкүн. Эгерде чыкса дагы бул жакка бирөө пожог кылган деймин. Себеби ал кече ишке келген эмес, биринчиден жок болгон иш эмеси, контейнер жабык турган, анан ошол жактан чыкты дешип кээ бирөөлөр ошондой деп атат. Эми биз ага эме кыла албайбыз. Ошол өзөктүн эң эми өрттүн эң башкы өзөгү бир жерден чыкты дегени менен ал адам келген эмес. Ал келген эмес, мурунку күнү иште болгон эмес. Ошон үчүн кандай ошол жерден чыкканына биз эми ишенбейбиз ага. Жетенбек, айтсаңыз, жана ар бир сатуучу жанагындай жылытуучу печкаларды күйгүзгөн эмеспи? Жок, бизде андай розеткаларга, андай лампочкага, эмеге биз уруксат бербейбиз. Бүт алдырып коебуз розетканы. Анан кийин жана трек фазалы лампочкалар бар го, аны да алып салабыз. Бизге только 100-дүк, 150-дик гана лампочкага уруксат. Одон чоң лампочкаларды бүт алдырабыз. Эгерде эме болсо сатуучулардан деле сурасаңыздар айтат, биз розетканы да калдырабыз. Баардыгын текшерип турабыз, андай эме жок бизде. Ошондо аралыгы бир айдын аралыгында сиздердин базар күйүп атат. Биздин базар күйүп атат. Тегеректе толку ушу биздин базар күйүп атат. Азыр ошол биринчи 30-январь күнү күйгөн немеде, февральбы, январь күйдү эле? 30-январь күйгөн. 30-январь күйүп атат. 30-январь күйгөн жерде азыр эмне болуп атат баки? Эми ал жерде деле биз азыр ояк буягын тазалатып эме кылып койдук, даярлапчы. Эми анда тургузушка аракет кылып атабыз ушу. Кайра соодагерлерди чакырасыздарбы? Конечно, соодагерлер ушул жерде эле күнү деле ыйлап сыктап, күнү да келишет бизге, ушу эптеп магазин тургузуп бергиле. Алар деле эми баягы кредит алган жерлерден зыкылдатып атыптыр, кээ бирөөсү процентке алган акчалары бар, ошолор зыкылдатып атат. Биз деле ошону эптеп тургузайлы деп кичине өкмөттөн жардам берсе, ошого да эме кылса, кайрылса болот. Элдин үнүн да угуп койсунчу, эл да ыйлап атат, кыйналып атышат. Жаш балалуулар бар, ушуларды кичине кайрылып карап койсун. Чоң рахмат сизге. Дагы бир жолу аты фамилияңызды айтып берсеңиз. Торобеков Жылдымай Маткасымович. Осо Сейтек. Осо Сейтек базары зам администратору. Зам администратору. Чоң рахмат. Вы откуда? Здравствуйте. Здравствуйте. Не надо. Чего не надо? Мы обязаны, мы работаем. Не фотогеничные. Извините, пожалуйста. А нет разницы? Можно узнать, вы кто? Я пострадавший. Сиздердин товар күйүп кеткенби? Же иштеп атасыздар? Биз кайтардык да ошо жерде кошкон экен да. Качан кетиңдер? Өрт болгон көрдүңүзбү? Ооба. Канчада көрдүңүз? Биз келдик, милициялар киргизбей койду, ошо карап отурдук. Анан видеодон көрдүм, биринчи эмне күйүп аткан, эмне кылса отурган экен, анан бияка каптап өттү, полный күйүп түштү. Менин местом мына маңдай эле. Сиздин өзүңүздүн товарыңыз барбы? Ооба. Эмне сатасыз? Обув. Анан товарыңыз? Анан ошону меникине тийген жок, кайтардым да, бирок баягы кечинде өрттөн кийин
Мандай тонап, танап кетпесин деп. Сактап калдыңыз ба? Ой, ошо жерде таң атканча жүрдүк. Товарыңыз жакшы сакталып калган турбайбы? Ат фамилияңызды айтып коюңуз. Өмүрбаев Осман. Келдиң байке? Тети кишилер кимдер? А, анан көрүчүлөр. Саудагерлерби? Неге болбойт? Карап турасыз ба? Кыймылдатпай. Сүйлөп өрөңүз. Сүйлөп? Жок, түз эфир сүйлөп өрөңүз. А, түз эфир? Ооба. Түз эфир жаман болуп турасың. Ушул жерде жанагы соода кылган жайы барлар какта жүрөт. Мына вообще мына жерде. А жок, ан бишиден алып эже мындайдан көрүп турушту, ичинде эме атат. Ооба, бирөөдүкү. Жок, меники бияка тешем жок деп кой. А, кала каякта жүрөт алар? Калганы жок, киргизбей атат. Анда мен тигилерди алып алайын, азыр барам. Силер башкаларга жооп бердиңер да. А биз башка каналбыз. Жооп берип коюсузбу? Сиздин даталарыңыз күйдү? Айтпайлыгом, жем кечке чөрөздө турган. Айтпайлыгом, мына өлкө менен көп күйгөн, чынын айтайын. Сиз эмне сатат элеңиз? Бут кийим. Эми мен тартып. Канча сом бут кийимиңиз бар эле? Мен түзүк эле чынын айтсам. Эң күчтүү оно байке көз иштейт элек, чынын айтайын. Түзүк эле деген канча эле? Туруп турбайсыңбы? Айтпайлы коюңуз, сураңчы, просто кечке чыга бересиң да, сураңчы. Элден байке ичи кандай да тиги эжелер турган жер? Ооба, нар жакта күйгөн. Все столовой чыгарылбайт. Ал кийин бияктан туташып күйдү да ал жак. Ошондо жыйынтыктаганда сиздерге тиешелүү аймактын баардыгы күйүп калып атабы? Ооба, полный күйдү да. Ооба, азыркы биздики полный күйүп калды да ошондо. Next.
тазо күйүп калса, кетип калат. Чирип калат. Адамдар чогулуп үйүлүп турат, ошол товары күйгөндөр болуш керек. Барып сөзгө тартып көрөлү. Бизди кое берди, биз кайра аркага кайтабыз. Интервью алып алып. Саламатсызбы же? Кандайсыз? Сиздин товарыңыз күйдүбү? Биякта? Саламатсызбы? Сиздин товарыңыз күйдүбү? Ушул жакта отурат белеңиз. Ооба. Канча сомдук товарыңыз бар? Бир 300 миң сомдук товарым күйдү ушул жерден эле. Өткөндө дагы күйгөн, жарым жартылай, азыр дагы күйдү. Ошо, отурабыз эми. Эмне кылышыбызды билбей. Ал акчаны кредит алганбыз да, мына Оптима банктан кредит алган, жакын деле бир жума болгон. Анан товар алып келгенбиз 8 мартка иштейли депчи, кроссовкаларды алып келгенбиз. Андан мурда дагы кредит алган Финкадан. Анда 80 миң алганбыз. Ушинтип эле кайра-кайра күйүп атат алган сайын эле. Иштейли десек эле ушинтип эле бир беле болот. Билбей калдык эми эмне кылабыз. Канча жылдан бери иштейсиз бул жакта? Бир жерде иштегениме 10 жыл болуп калды. 2009 баштап иштейм да. Болуп калды түзүк эле. Месталарды сатып алганбыз, кайра сатканбыз, ушинтип эле иштейбиз. Күнүгө местага төлөйбүз, бардыгына төлөйбүз. Бут кийим. Бут кийим анан ар жагымда халатым бар эле өткөндө. Халаттарыбыз биринчи күйдү. Анан эми бунубуз күйдү да. Ошо отуруп эми ушинтип эле. Эмне кылабыз эми билбейм, эми эмне кылышыбызды билбей атырбыз. Азыр баштарыбыз ооруп сорго отуруп эмне кылышты билбей. Фамилиям Наркеева. Айнура. Булар кошулуш керек силерге. Жазыш керек булардан. Кимдин товары күйдү? Товарындан тепта бүт бар. Биз месталар эле бар. Местасы бар да, тейир эле мына моолар күйүшүп. Сиздин да товарыңыз бар белечи? Мына кызымдын товары бар. Эже сүйлөп бересизби? 4 местасы бар эле. Эмнеге сүйлөп бербейсиз? Миллиондон ашык акчасы. Мына күйүп кетти 4 места. Кечээ күйүп атат дегенде мен жүгүрүп келдим. Магазин күйүп аткан экен. Сырткы местаны алып калсак болот эле. Сыртта 2 места, магазин ичинде 2 места эле. Ушу бизди каратып туруп эле ушул сырттагы месталар күйдү. Мына 4 баласы бар. Сиз келгенде саат канча эле? Келсеңиз мен келгенде 9:30 болуп калганда, ошондо мен келгенде магазин күйүп бүтөйүн дегенде бир пожарный келди. Ошондо анан кийин бир пожарный болду. 3 сааттын ичинде 2 пожарный гана болду. А пожарный 5 мүнөттүк жол мына ал жердечи. Жетип келсе болмок моментчи. Бул просто заказной поджог болуп калды. Ушунча элдин ырыскысы эмне болуп атат? Талада калды. Анда мурун жарымы күйдү. Чоңдордо мына азыр турушат, чоңдордон бири жок, администрация жок, жана чолпон дегени жок, эч ким жок. Акчаларын алып байып калышты да буларды жолго таштап коюшту. Эми кандай тирилик болот буларга? Эми хотя бы местасын восстановить этип бериш керек булардын. Эми акчасына күйсө күйөт, местаны восстановить этсе дагы карыз коло болуп нолдон башташат да. Бүтпөй калган үйлөрү турат, ушу менен гана тирилик кылчу эле да. Кымбат сатып алышкан местаны. Өрт өчүрүүчү 2 машина келдиби? Ошол мен 3 саат жүрдүм, саат 1ге чейин 2 гана пожарный турду мына ал жерде. Бирок машинабы же адамдарды айтып атасызбы? Жок, пожарный машина. Бирок маалыматтарда 3 машина келди деп атпайбы? Может ал кийин келгендир, бирок биздин маалыбызда 2 эле машина болду. Мен келген маалда 1 келди 9:30, 1 неме пожарный келди. Андан кийин бирөө келди. Болгону 2 болду. Биз сырттагы местаны алып калсак болот эле. Бизди вообще жолотпой койбодубу? Каратып туруп эле товарыбызды күйдүрүп.
Алолон күйдүбү же түтөп эле? Алолон күйдү. Ар жерден чыкты дагы. Бул немеден болгон жок, электричествадан болгон жок. Муну поджог эле кылышты, же бензин чачышты, же мындай кылышты да. Взрыв кылышты, ошол эле болуп калды. Андан башка эч. Ошонтип ойлойм. Абдимаматова Алимахан Дүшевна мун. Ошол ушул жерде сыртта эки место, ичкериде эки местеси бар эле. Эч нерсе жок. Кыздарым соода кылат, күйөө бала соода кылат. Мен микрофон менен барсам айтпайм деп коюңарго. Жалпы айтайын. Бул жерде бир эмес канча жолу, эки үч жолу күйүп атат да. А бул эң эски күйгөнү бул 49 жылга деп алган. 49 жылга деп алганы менен алар бүт эле ошо эми өздөрүнүн менчиги экен да, бир эле кишинин менчиги да. Ошол болсо өзү ошол карап токтун электричествонун коопсуздугуна жол бербеш керек эле да. Бирок аны карабайт, акчалы алышат. Даже мына жерде үч эле кишиге бир патенттен берген экен. Бул мыйзамга жарабайт да. Ар бир адамга бирден бериш керек. Ал байкуштар ошон чейин патенттин кана закондо шаңгерсең эчтеке кыла албайсың деп мына көчөгө чыгарып коюшту. Эми бул эле бир мисал, бул эле бир мисал күйүп атат. Ал нар жакта ичинде дагы канча сепичка жөн эле эмен жөргөмүштүн желесиндей болуп турат. Ош базарчы, аябай дегидей бардык да, анан билбейм талапка жооп бере албайт. Незаконный жерлер көп, көчөгө чыгып алышкан, аябай дегидейчи. А буга мен ойлойм, бул бияктагы чоңдор деле бар аралашкан болуш керек. Бул эч кандай аралашпаса болбойт да. Аралашкан үчүн гана эч ким кой дебей атат. Мынакей 2-дан 3 метрден мына жакта токтогула да контейнерлер турат. Алар деле желеленип тигинде нарко үскөн, берке үскөткөн аябай дегидей. Аябай дегидей. Юс бар, ал асты туалет, үстү эткана болуп атат. Бардыгы бардак да. Анан эле эмне болсо эле истихияны жок кылдык, истихияга 30 тачкага келишет кубалап. Болду. Анан истихияны жок кылдык деп гана жооп берет. Ошол истихияга, ошол 30 тачкага дагы өздөрү күнөөлүү айтайынбы? Себеби алар айына долясын алып турушат. Ошол тачкадан алып турат. Даже көчөдөгү жанагы кайыр сурагандан да долясын алат. Кызык, анан ошон чейин бир жерде бардак общий. Сиз ушул Ош базарынын жетекчилигин күнөөлөп атасыз да? Ош базарынын жетекчилигин эмес, даже мен Ленин районунун акимиятын дагы күнөөлөгүм келет. Мэрияны күнөөлөгүм келет. Бардыгын. Талапка жооп бербей атат. Ошол жактан катуураак болсо, жооп берсе, бардыгын сураса, жок дегенде ошо бир эле мисал, патентти текшерип койсо, налогту текшерип койсо, даже договору да жок экен. Мынакей бир жылга период акча алыптыр дагы бар деп атыптыр. Ошолор карапайым түшүнбөгөн калкты эзип атат, эзилип атат. Кайра дагы өрт коопсуздугу да болуп атат ошо бардыгын. Анан албетте 72 суу объекти кутурат да, 72 суу объектинин директорлери кутуруп атат. Бийлик эме кармабай атат жакшы. Эгерде анан ошон үчүн өрт коопсуздугуна чыгат, өрттү да карабайт. Санэпидстанцияда чет өлкөдөгүдөй шарт түзсө, ушул түзүлгөн шартка жараша берген жайлары метрлер, чарчы метрлеринин баасы кымбаттап кетет да. Эми бардыгы тең, албетте биз астыга жылышпаш керек да. Чет өлкөдөй болсо деле болот, бааны ошончо коюп сатабыз, кичине болсо дагы болот эле. Өрттөнүп момчуп миллиондогон акчага ущерб болгондон көрө чет өлкөдө жашасак абдан жакшы болот эле. Мен макулмун. Сиздер кымбат сатсаңыздар анда баалар кымбат. Баалар кичине кымбаттайт. Эми көтөрөт да, эл ага да көнөбүз да. Азато жакшы үстү жабык, суу оясы менен бардык шарттар болот. Эл да приятный болот да. Мисалы үчүн моу чоң-чоң объектилер азыр жана Фрунзе плюс чоң эмелер курулуп атат, ирлешип атат. А жакшы. А ушул Ош базар эле ортодо туруп эч оңолбой атат да. Канча жылдан бери мен 22 жылдан бери иштейм ушу Ош базарда. Эч кандай жылыш болбойт да, кайра эле өрт. Мен билгенден 5 жолу өрттөндү ушул сейтек. Мен ушул жерге келгенден беричи эмне себептен өрттөнөт билбейм. Эми Кудай сактасын, эми дагы бул өрт тилсиз жоо да. Дагы мына жакта дагы ичиндеги месталар бар, толтура юз бар. Эч бардак да ичине кирип болбойт. Кирейге немелерди коюп алып, баллонныйларды иштетип атышат. Албетте өрт чыгат да. Чынары, атым, фамилиям Ажалиева. Жеке ишке ишке сот алган. Next one.
бойлор аратар болуп кеткен да. Топтой да но сөйлөшүп келсин эже. Ким сөйлөшүп келсин? Мен жана кирбедим. Жок, жок. Болбойт. Мен бияк мага киргизбеди үй мен. Эмнеге чыгарып айтасыз? Болбойт, түшүнөсүз. Болот, еще как болот. Аз келсин эже, сөйлөшкөнү кетти. Жакшы айтып отурган болбойт эже. Ким сөйлөшкөнү кетти? Айланайын. Ачарыштабыз кетти. Бияктан уруксат берди бизге. Мен муну элден интервью алганы келдим. Уруксат бериңизчи бизге. Кайсы пропуск? Сизге ким сизге эме кылды? Билбейбиз эжеке, бизге начальник указания берсин, анан киргизебиз. Начальник киргизебиз, интервью алабыз, кайрат чыгабыз деп. Мына келип отур, өзү менен сүйлөшүп көр. А что нас не пускать? Я что-то не поняла. Тихо, тихо, потише. Что тихо? Вы потише? Мен уруксат сурап келдим, потише. Не он же уруксат. Уруксатты биз сурап, кирип, кайра интервью алып, чыгып кетип атабыз. А почему биз киргенден кийин кайра чыга албайбыз? Мен еще раз говорю, почему эмес? Я руководствоводон сурап келдим. Не боюнча. Можно ли вас запускать? Они дали команду. Уважаемая. Мы сняли, все, мы уже уходим. Все, вот уж найду там. Все. Да. Чуть-чуть попроще. Каждый суслик агроном. Хорошо? Кто суслик агроном? Каждый суслик агроном, а не. Заснимите. Почему вы говорите оскорбляете? Эмнеге башкарбатасың арсы? Вы почему оскорбляете? Мен киргенде уруксат сурап туруп киргем. Наша основная задача охрана общественного порядка. Они меня оскорбляют. Как я оскорбляю? Они меня оскорбляют. Я сказала, я вас попрошу не оскорблять. Интервью возьму, потом выйду. Уважаемая, меня не пускают. Я вас попрошу не оскорблять. Я не оскорбляю. Не оскорбляйте. Я в прямом эфире. Это вы нас оскорбляете. Сисайтотас. Вы пустили, но не выпускаете. Почему? Я свою работу выполняю. Вы потише, я журналист. Пожалуйста. Я здесь не просто хожу. Мы тоже не просто стоим здесь. Мы охраняем общественный порядок. Почему тихо? Потише, пожалуйста. Потому что они на нервы действуют, ваши сотрудники. Потише, уважаемая. На меня не надо голос повышать. Я с вами не ругаюсь. Я вам хочу объяснить. Это вы начали голос повышать. Я вы как только пришли, объяснить. Вы меня затыкали. Да? Да. Хорошо. Мы все отсняли, так что у меня есть доказательства, пожалуйста, байки. Пожалуйста. Пошли мне эту пирогу. Вот? Вот этот маленький? Да. Маленький, почему маленький? Большой? Урматтуу Nextv телеканалынын көрүүчүлөрү, сиз эскерте кетейин, биз түз эфирдебиз, азыр Ош базарында турабыз. Бул Киев көчөсү, ал эми бул жакта Бешиналева көчөсү бар. Ушул Киев Бешиналева көчөсүндөгү Осо Сейтек базары күйүп кетти. Эскерте кетейин, буга чейин мына өздөрү айткандай 30 январь күнү дагы ушул Сейтек базарынын бул тарабы күйгөн болчу. Ал эми кечээ кечинде кечки саат 21:00 бул тарабы күйдү. Кечки саат 9:00 мүнөт өткөндө күйүп 9:30 баардыгы күйүп бүтүп калды деп айтышты бизге. Алардын болжомолу боюнча эч кандай жанагы
электр энергиясы, электр жарыгы жактан бир эч кандай бир күйгөн эмес. Атайын бирөө күйгүздү деп божомолдоп атышат. Биз барган чакта эч кимиси жок. Өрт өчүрүү кызматынын чоңдору жок, милиция кызматкерлеринин чоңдору жок, акимияттан эч ким жок. Өзүңүздөр көрдүңүздөр. Азыр деген ушул мына биздин кесиптеш журналисттерибиз дагы эми келип атат окшойт. Биз элдин биринчи келген окшойбуз. Эми ушул Сейтек базарынын администрациясынын орун басары Желденбай байкенин айтымына караганда ушул азыр чыгымдар эсептелип атат. Экинчи кабатыдагы күйгөнүн өзүңүздөр көрдүңүздөр. 90-90, 180, 200 жакын чарчы метр күйгөн. Товарларды дагы көрдүк, күйүп калган. Жердеги бул жактагы ушул товарлар күйгөн, сатуучулар өздөрүнүн маанайлары жок экенин дагы сиздер көрдүңүздөр. Эскерте кетейин, сиздер биз менен Next TV телеканалы менен Facebook-тагы расмий өздүк баракчабызда түз эфирде болдуңуздар. Ош базарынын күйгөнүн көрсөттүк. Түз эфир токтобойт, бир аз убакыттан кийин уланат. Мындан ары биз түз эфирди улайбыз. Кызматыңыздарда мен Алтын Арыстанбекова жана Дастан Кадыркулов болдук. Бир аз убакыттан кийин кайра түз эфирге чыгабыз.